Мекендештерим, бүгүн мен сиздерге жатакана боюнча айтып берем. Жатакана кандай тапкам, кандай кылып жашагам, ошол канча төлөгөм, ошонун баардыгын сиздерге айтып берейин, бөлүшөйүн. Мен келгенде баягы Владивосток шаарында жүргөндө гостиница брондоп койгодум беле. Ошол жерден брондоп койгом. Мен келгенде ошол гостиницага келдим. Биринчи Сеул шаарына автобус менен келгем. Автобус менен келип, андан кийин ошол гостиницага чейин таксиге отурдум. Такси жеткизип койду мени. Такси арзан алды. Мен ошол жакын окшойт, 5000 вонду алды. 5000 вон бердим. Ошол таксилер Алтай бакта таксилер алдыбайт Кореяда. Канча десе ошону эмелет да, баягы счетчиктер бар. Кошуп ийбейт. Кишини алдап койбойт, чет өлкөдөн келди депчи. Точно, точносун айтат да. Бүткө так жеткенден кийин ошол акчасын айтат, ошонун акчасын алып берип коесуздар. Анан ошо мен келдим жатаканага. Мен акция менен сыймадеткем. Суткасына 20000 вон болчу. 20000 вондун ичинде ошо жаткан жерим, туалет ваннасы бар. Кухнясы отдельный болчу. Ошо эшикке чыгып, ошо тамак аш алып, эшиктен тамак аш алып алып келип жеп аттым. Мен жумуш тапканга чейинчи. Анан ошентип баягы жумуштарды издедим мен силерге айтып кеткендей. Анан ошол 20000 төлөдүм, 20000ден жашап аттым. Анан ошол жатакананын ичинде холодильниктер болот. Холодильниктердин ичинде суу сундук, бирдеке жей турган нерселер болот да. Ошолорго тийип эле койсоңуздар болот. Себеби ал өзүнчө жакшылап. Мен суу ичип койгом, ошого 5000 вон төлөдүм дагы кошуп. Суу пуу неметип койгом да, эч ким келип эшикке чыгып магазинден суу алсам арзан экен. 1000 вонго эле алдым суу. Ошо гостиницанын ошолоруна тийип эле койгула. Ошол жакта жатып жүрдүм. Ошол жерде жатканда 2 күндө жаттым ошол гостиницада, жатаканада, койка местодачы. 2 күн жаттым, 2 күндө мен жумуш таптым. Жумуштарды издеп таап, уже башка варианттарды издей баштадым. Себеби дегенде 20000ден күнүнө төлөсөңүздөр акча көп кетип калат. Өтө көп кетти, кетип калат. 2 күндө мен 45000 вон бердим. Анан башка вариант карадым да. Бул себеби бул баягы эс ал, эгерде бияка Сеулга эс алып келсеңиздер ушул арзан вариант болот. Келип 2-3 күн келип жашап көрүп кетсеңиздер болот да. Эгерде иштейин деп келсеңиздер бул вариант сиздерге болбой калат. Себеби башка варианттарды издеш керек. Азыр айтып берем аларды. Мен жатаканалары простой эле. Өзүнүн кровать болот, телевизор бирок жалаң корей тилинде телевизор. Ошон үчүн эчтеке интересный жок. Ичинде wi-fi бар. Wi-fi менен кино көрүп жатсаңыздар болот, жумуштарды карап. Анан же туугандар менен сүйлөшүп дегендей. Анан бул жатаканаларда башка корейстер жаткан болушат, бирок сиздерге зыянчылыгы жок булардын. Эч кимге тийишпейт деле. Ичкендер бар экен, көп ичишет, бирок сиздерге тийишпейт деле, өзүлөрү менен өзүлөрү да. Ошо сизге эч ким тийишпейт. Кухня баардыгы ичинде бар, отдельный болот кухня, общий. Ошол жактан тамак ичип, тамагыңарды жылытып, эшиктен магазинден алып келген тамагыңарды жылытып ичип жатсаңыздар болот. Анан ичинде иштеген персоналдары, баягы корейстер жакшы отношение кылышат сиздерге, жакшы мамиле кылышат. Жаман эчтерсе кылбайт, айтат ушундай
мынча бересиң дейт. Эми квартира менен гостиницадан чыгып атканда, кирип атканда ошол акчасын берип коесуңар. Кирип баратканда ошол акчасын, паспортуңарды бересиңер, сизди регистрация кылат, анан ошол акчасын сразу берип коесуңар. Эгерде эки күнгө снимать этсеңер, эки күндүн акчасын сразу берип коесуңар керек. Ошол чатаканадан чыгып баратканда баягы эгерде холодильниктен бирдеке алып ичкен, бирдеке алып жеген болсоңуздар, ошол акчасын сурайт, ошону берип төлөп коюшуңар керек. Мен учурумда 5000 төлөдүм, себеби суу ичкем жана шоколадтарды жеп койгом да, таттууларды. Мен бекер экен деп ойлогом, ошону жеп коюп ушундай комедия болду. Ошол андан кийин ушул арзан вариантын издеп баштадым. Жумуштарда сураштырып, кандай жерге барсам депчи. Ошондо сауна деп айтышты. Саунага барсаң жатып арзан болот депчи. Ошондо мен сауна издеп баштадым. Сауна издеп таптым. Ошол шаарларда сауналар бар экен. Сауналарды издеп таап, ошол жака жаттым. Сауна деген бул эми баня. Банянын ичинде булар корейстер жата беришет экен. Мына моореки азыр сауна. Сауна жазуусун деле коюп коем азыр сиздерге. Булардын баалары 6000 9000 чейин болот. 6000 вон берип күнүгө жашай берсеңиздер болот да, жата берсеңиздер болот жумуштан иштеп келгенден кийин. Ошо ичинде өзлөрүнүн банясы бар, душу бар, кичинекей бассейндер болот. Ар кайсы градуста да. Муздагы, ысыгы, жылуусу ушундай болуп бөлүнөт. Ошонун ичинде өзүнчө комнаталар бар, ошол жака жатып, адамдар эс алып жата берет. Сиздер ошол жака жатып эс ала берсеңиздер болот. Өзүнчө бир будкалар болот да. Ичинде пары бар, парлар болот, өтө ысык парлар болот. Баягы квартира тапканга чейин ушул жерде жатып турсаңыздар болот. Мен ушунтип жаттым. Күнүгө жумуштан келгенден кийин ушул жактан баягы акчасын төлөп коюп жатып аттым. Ичинде өзүнүн тамагын сатат, тамагын алып ичсеңер болот, же болбосо магазинден алып ичсеңиздер болот. Ичинде полотенце, кийим кечесин беришет. Ошо ушундай. Анан өзүнчө эме жата турган өзүнчө будкалар да бар, аларда жатып эс аласыңар. Алар мисалы үчүн отдельный комнатада азыр эс алып жатышат. Полдору суук эмес, полдору ысыз эмес, полдору жылуу эле, баардыгы сонун эле. Эми ушинтип 2-3 күн жашасаңар болот да. Мен ушинтип жашадым, вроде жакшы эле. Анан кийин бир кореец адам менен сүйлөшүп бир жер тамга жашадым. Жер тамга ошо айына 100000 вон бердим. Эчтеке страховка эчтекесин төлөгөн жокмун. 100000 вон берип ошо бир ай жашадым. Аякта деле жашасаң болот, удобный эле болчу. Ошо айына 100000 бердим, ушу бир күндүк иштеген акчаңда. Эч ким тийишпейт, ушинтип жашап жүрдүм. Андан кийин эми жумуштагы кыргыздар менен чогулуп бир квартира снимать эттик. Общий квартира снимать эткенде ошо 1000000 берет экенсиң эмеге, страховкасы, депозит 1000000 вон бердик баарыбыз чогулуп. Анан квартиранын баасы айына 300000 болчу. Ошо 300000 берип төртөөбүз биригип бөлүшүп жашадык. Ошол жардам берген агалардын баардыгына чоң рахмат. Жардам берген ошо кыргыз бир туугандардын баардыгына чоң рахмат. Биргелешип ошентип мекендештер менен чогуу жашадык. Азыр эми квартирабыз кандай болчу, ошону бир аз көргөзүп кетейин. Ушундай варианттар менен келип жашасаңыздар болот. Могу биздин квартира болчу. Ушундай квартирада жашасаңыздар болот да. Снимать этип общий чогулуп уже бул 300000 бересиңер айына чогулупчу. Ошо ар кандай 300000 бар, 400000 бар, ар кандай. Ошон үчүн издеп издешиңер керек, издеп табышыңар керек. Ошол
кийинки видеого чейин эми саламаттоого, кийинки видеодо Кореянын плюс минустарын жана айтып жаткан обще айткан видеолорумду айтып берем. Ошол баардыгыңарга чоң рахмат, угуп болгонуңузга. Балким сиздерге да пайда болуп калабы, кереги тийип калабы дегеним да. Эми ассаламу алейкум.